Салмасыңарбы, балдар бүгін силер менен Республикасын физикалық географиясы сегизинчи класстар үшін темаларды өтүүнү баштайыз. Бүгінгі сағақтың темасы түстік батыш тянь шань жана жаратылыш комплекстері Сағақтың жүрішінді. түштүк батыш тянь шан провинциясынын географиялык абалы геологиясы аографиясы рельефи кен байлыктары климаты суулары мөңгүлөрү топурагы өсүмдүктөрү жана жаныбарлары түштүк батыш тянь шань провинциясынын жаратылыш комплекстери жөнүндө түшүнүк аласыңар географиялык абалы боюнча түштүк батыш тянь шань фергана өрөөнүнүн түндүк бөлүгү чаткал суусунун алабы менен бирдикте түштүк батыш тянь шан деп аталат жалпы аянты жыйырма алты миң километр квадрат географиялык абалы боюнча талас түндігінен тазала тосу, түндік батышынан піскем құрқа тосу, батыш бөлігі өзбекстанды мамлекеттік чегарасыменен жына түштік батышынан тардарясын алабы чығышынан ферғана құрқа тосу. Түндіктен түштік ұзындығы, ұзындығы 370 километр, батыштан чығышқа ұзындығы 150-160 километр. Ошынды елі ең бейік чоқылсы ферғана құрқа тосу, үсейт чоқылсы, 4818 метр түзет, әлемі жапыс жатқан жері 500 метрден жоғыры. Түштікнен алако кыркатоосу кытай өлкөсү менен бөлүп Геолог геологиялык түзүлүшү боюнча түштүк батыш тяньшань негізінен тектоникалық структураларынын калыптанышында полизойдун басындағы каледондық жана герсиндик арогендик кыймылдардын рөлі чоң мезозойда жана кайнозойда баардык эле жеринде денудация жүріп тоолор талқаланып дөңсөлүү түздүктөргө айналған геологиялық картасын карап көрө турган болсок полезой эрасы каледондук жана герсиндик тоо катталыштарда көтөрүлгөн андан кийин мез кайнозойдо полеген неаген жана полиген мезгилдерине туура келет азыркы келбети бұл ниаген мезгилиндеги рельефтин формалары орографиясы жана рельфи боюнча түштүк батыш тяншам провинциясынын негизи орографиясында бул бскем кырка тоолору талас ала тоосу ошондой чаткал серғана қырқат осы негізінен ең биік шоқыс үсейт метр биіктікте бұл ең биік шоқыс түндіктен түштікті қарай серғана қырқат осы көгар дариясының алабына келгенде 3200-3400 метрге ә, жапыстайды қайра баба жатақ қырқат метрге қайрадан көтеріледі чатқал қырқат осының биік шоқысы алты ақырым 4503 метр піскен тосы ошондой ат ойнок тоолору чаткалкем ат ойнок кырка тоолордун баардыгы түндүктөн батышты көздөп жаптыстайт ташкент оазисін қарата Бұл жерде ферғана қырқатосындағы тоосундагы формасында негізінен барлық рельефтің формаларын байқасақ болады Ферғана өрөөнүнөн тартып Ферғана қырқатосына тоосуна чейинки фергана өрөнү жана адырлар орташа бийикте тоолор бөксө тоолор жана фергана кырка тоолору менен белгиленет кен байлыктары түштүк батыш тяншан провинциясы кен байлықтарға өте бай кен байлықтарын алып көрө тұрған болсок бұл жерде негізінен таш көмір, көк жаңғақ өзгөн көмірлері, таш көмірлері. ошондой эле нефти жана газ избаскент малю сай нефти жана газдар чаңгыр таштагы нефтиси малюсуй ошондой эле бул жерде сузак жана кызыл алмада алма дагы газ кендерин айтсак болот түстүү металлдарга да ошондой эле түстүү металлдарга да бай түстүү металлдардын ичинен чаткал кырка алтын кендеринин запастары аябай көп бул жерде іштен берді алтын кендери андан сырткары түстүү металлдардын ичинде дагы сурма кени уран кендерине жана жез рудаларына бай ошондой эле курулуш материалдардын да көп түрлөрүн кездештирсек болот курулуш материалдардан мисалы акиташ чопо шагыл таштарга жана мрамор жана гранитке бай түштүк батыш шань провинциясы климатын карап көрө турган болсок мезгилдер боюнча климат өзгөрүлүп турат Қыш мезгілін мейлің климаттығы, янар нұртшы жылып температурасы өріндірді минус 1, минус 5 градус. Селсия ең төмінгі температура минус 26 28 градусқа жетеді. Алем жас мезгіліндерінде көнші бейік толырды көстой жаң чачынды болыд. Жай айы ұсық. Июлі нұртшы жылып температурасы 25-27 градус. Бейік жерлерді плюс 16-17 градус. Ең жоғырғы температура 40 бир кырк эки градуска чейин жетт эң жакшы мезгил бул жерде күз мезгили болуп эсептелет климаты боюнча алып караганда бул жерде кыргызстан боюнча эң көп жааган жаан чачын фергана кырк атоосунда бир миң жүз миллиметр жаан чачын жаайт гавайсайда миң миллиметрге чейин жаан чачын жаайт ал эми фергана өрөөндөрүндө үч жүз элүү миллиметрге чейин жаан чачын эң аз жааган жаан чачыны фергана өрөндөрүндө ал эми кардын жашы дагы фергана кырк атосунда эң көп каар жаат бул жерде бир метр элүү сантиметрге чейин жетет ал эми чаткалдагы температуранын эң төмөнкү темпатуа минус отуз үч бүтүн үч градуска чейинки температура байкалат мөңгүлөрү түштүк батыш шань провинциясында тараган мөңгүлөрдүн көпчүлүк майда жана асылма кар тибиндеги мөңгүлөр чаткал суусунун алабында жалпы аянты элүү бир километр квадратка жеткен алтымыш эки мөңгү бар ал эми фергана кырк мөңгүлөрдүн жалпы саны үч жүз сексен үч аянты жүз токсон беш бүтүн ондон сегиз километр квадратка жакын суулары негизинен түштүк батыш тянь шанын агыун суулары баардыг эле сырдариянын алабына кирет чаткал сусы чырчык дарыясынын негизги түзүүчүсү Сулары түштүк батыш тян шань ағын агын сууларынын бардыгы эле сыр дариянын алагына таандык бир гана чаткал суусу негізге дарыясынын негизги түзүүчүсү Суларын эсептелет суулардын чыгымы боюнча чаткал суусу биринчи анын көп жылдык орточо чыгым сексен сегиз метр куб секундаға чейин жетет тар дарыясынын чыгымы кырк метр куб секунда Негізге сулары чаткал дарыясынан башталган суулар бул жерде агын сууларды ала турган пача ата су, су, сумсар алабука сулары ал эми фергана кыркатоосун акан дарыялары майлуу суу базар коргон көг арт ал эми кара дарыянын жазы алайкуу сууларын айтып кетсек болот көлдөрүн негизги көлү бул жердеи көлдөр кара токо көлү ак көл көк көл эң эле ийри көл болуп сары челек көлү эсептелет сары челек көлнүн аянты төрт бүтүн жүздөн токсон эки километр квадрат ал эми бийиктиги бир миң сегиз жүз жетимиш сегиз метр бийиктикте Узундугу 7.5 километр, турасы 2.28 километр. Әлем эми тереңдиги 2.4 метр, минералдуулугу 0.12-ден 0.5 промилге жетет. Эми селер төмөнкү видео тасмага көңүл бургула. Сарчылык көлі өзүнүн екісінен бөгөлмө жол менен пайда болгон. Ал тоолордун 10 жыл мурун тоолордун урап түшүшүнөн қапчығайды бөгөп калгандан пайда болгон көл болуп эсептелет. 8 дарыя куят алардын ішінен бір дарыя ағып чыгат тосол дарыясы ағып чыгат сары негізінен азырқы мезгілді қор корукка көлдердің бір олы болуп ал чатқал жана атойнок қырқат тоолорунун қойнында орын алған. Түштік батыш топырағы топырағы топурагы жана өсүмдүктөрү Түштік батыш тияншан провинциясы рельефтин толы болушу ландшафттардын бийиктик шарт түзөт бул жерд тоо этектеринде түзтөрдөн баштап тоо чокуларына чейинки ландшафтык алкактар алмашат эмизе бийиктик алкактуулук боюнча карап көрө турган болсок бул жерде биринчи топурактары жана өсүмдүктөрү топурактары тоонун этегинде беш жүз метрден башталып чөл жана жарым чөл алкактары башталат негизги топурак боз жана туран топурактары ошондой эле бул жерде шыбак жана байалыш фермер өсүмдүктөрү жана көпчүлүк жерлери маданий ландшапка өздөштүрүлгөн экинчи зонабыз шалбалуу талаа бұл жердегі негізгі топырақ болып күрең топырақ күрең ачык күрең боз топырақтар кеңири таралған таралган негизги өсүмдүктөр ақылқан қастаман кылкан сейрек кездешкен мисте дарақтарында байкасак болот бир миң эки жүз метрден жоғары негізінен бұл аймақтың да көпшілік бөлігі маданий ландшафтқа өздөштүрүлгөн алқақ болып есептеледі кийинки алкагыбыз тоқой шалбалы тоқой. бадал өсімдіктер бұл жерде бадал өсүмдүктөрү қарағат. Жанғақ, алма алча қарағай, арча өсүмдүктөрү өсет. негізгі топырақ күрең күрең қара, қара қоңыр топырақтар кездеседі ал эми арчалуу ашық күрең топырақтар. топурактар кийинки алкагыбыз супальп альпы алкактары болу Бұл жерде негізінен бадалды шалба чекилдектер ботокөздөр доң сырттары бұл бул негизги топурагы чым көңдүү топырақтары есептеледі бул спальп альпы зоналарды жайыт катары жай кезинде жайыт катары колдонобуз ал эми кийинки алкагыбыз невалдык алкак бул кар мөңгүлөрдүн алкагы бул үч миң алты жүз үч миң сегиз жүз метр бийиктиктен башталат өсүмдүктөрү мына өсүмдүктөрдүн мен бул жерде силерге кызыл китепке кирген өсүмдүктөрдүн кээ бир түрлөрүн көрсөткөм эми ушул түрлөрүн көрсөк болот чычырканак карагат жаңгак карагай ал эми эң коз гүлдөрдүн ичинен жоок калькукум гүлдөрү ұшыл түштүк батыш ең шанда эң кеңири тараган жаныбарлары кызыл китепке кирген жаныбарлары суусар арқар, той ечкілер, күрөң айу, илбирс сүлөсүн бугу элик мезбір сууру ал эми бүркіт бүркүт фазан жана үкү бул да кызыл китепке киргизлген өтө сейрек кездешкен жаналар болуп эсептелет эмесе балдар ушу түштүк батыш тяншан провинциясынын жаратылыш комплекстери боюнча таанышайлы түштүк батыш тяншан провинциясынын жаратылыш комплекстері негизинен чатқалы өрөөнү түндүк фергана түндүк чыгыш фергана болуп үч негизги округка бөлүнөт түштүк батыш тяншан провинциясынын округтарынын картадан бөлүнүшүн карап көрө турган болсок скем чан дала чаткал кырка тоолордун ортосунда чаткал өрөөнү орун алган талас түштүгүнөн болсо өзбекстандын чек арасы ал эми экинчи округубуз чаткал кырк атоосунан нарын дарыясынын чаткалдын түштүк капталынан нарын дарыясынын нарын дарыясынын капчыгайына чейинки аралыкты элейт ал эми үчүнчү округубуз нарын капчыгайынан алайку кырк атоосу тар дарысынын алаына чейин бул жерде батыш батыш өрін. метр, ө батышынан өзбекстан чек арасы тар дарыясын алабы түштүгүнөн алайку кытай мамлекети бөлүп турат жана фергана кырка тоосу ички тянь шаньды бөлүп турат эмесе ар бир округтарга токтолуп кетели чаткал өрөнү бул түштүк батыш тянь шандын эң батыш бөлүгүн ээлейт чаткал жана пискем кыркаа тоолорунун арасындагы түндүк чыгыштан түштүк батышты карай эки жүз километрге созулган тоол аралык өрөн өрөөндүн таманынын абсолюттук бийиктики тогуз жүз метр эки миң беш жүз метрге чейин көтөрүлөт туурасы жыйырма километрге чейин жетет чаткал өрөөнүдө эң кооз беш арал коругу орун алган мамлекеттик корук бул мамлекеттик корукта өтө сейрек кездешкен жаныбарлар кыргызстандын эндег болгонмбир суру ушул жерде корголот бул корук бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы уюшулуп азыркы мезгилде жыл мез анын аянты алтымыш үч бүтүн ондон эки миң гектарга чейин көбөйгөн эмесе биз силер менен беш арал мамлекеттик боюнча көрөлү беш арал мамлекеттик жаратылыш коругу чаткал өрөөнүнүн батыш бөлүгүнөдө жайгашкан анын жалпы аянты жүз сегиз миң гектарга чейин жетет беш арал коругунда атайын коргоого алуучу кызыл китепке киргизилген жаратылыш сейрек кездешүчү өсүмдүктөр менен жапайы жаныбарлардын түрлөрү көп беш арал мамлекеттик жаратылыш коругунун аймагында эң көп кен байлыктар дагы бар өзгөчө алтын кен байлыктары андан кийинки түндүк фергана округу чаткал кырка тоосунун түштүк капталында жана ат тойнок кырка тоосунун түштүк батыш капталынын түздүктөрдөгү өзбекистан менен болгон чек арага чейин камтыйт эң бийик жери афлаттын чокусу төрт миң беш жүз үч метр чаткал кыркатосунда бул түндүк фергана округунда негизинен эң кооз биздин кыргызстандагы сары челек коругу орун алган ал бир миң тогуз жүз элүү тогузунчу жылы жаратылыш мамлекеттик коруг болуп Ұйшылған әлем 1970 жылы ал қорық биосфералық қорық деп юнеско тарапынан эл аралық қорықтардың қатарына киргизилген эие сары мемлекеттік қоры бойынша қысқаша видеоны Сарчелек көрсөңүздөр мемлекеттік биосфералық қорығы видео тасмада негизги милдети уникалдуу жаңгак токойнун комплекси ар түрдүү ландшафтық комплекстерді қорғау мақсатында ұйшылған анын аянты жыйырма үч бүтүн ондон сегиз миң жетет тяншан карагайы алма алмурут арча долно жана башка өсүмдүктөр кездешет тан ашық жануарлар, 150-ден ашық канаттуулардын түрлері кездешет түндүк чыгыш ферғана. Ферғана тоо тизеин түштүк батыш қапталын бөксө тоолорду адырларды жана жантайыңкы түздүктөрдү ээлейт батыш чеги нарын дарыясынын мен айтып кеткендей тарсысының оң қоймаларының алаптарына чейин камтыйт фергана кыркатосунун ең бийик чокусу ушул жерде үсеи шоқысы, 4818 метр бийиктеги үсеи шоқысы орын алған. андан сырткары түндік шығыш фергана кыркатоосундагы жаң чачындын ең көп жаған көп түшкөн қар көп жаған жер 1 метр элүү сантиметрге чейинки аймактардын баары ушул жерде эми ушул эң эле кооз бул жерде бабашатта тосындағы? мөмө жемиш жаңгак токоюн алсак болот уникалдуу генофонду түзгөн торгой флорасындагы мөмө жемиш жаңгак токою ушул округта жайгашкан башкача айтканда түштүк тянь шан провинциясы сууларынын чыгымы көлөмү молдулугу боюнча дагы кыргызстанда биринчи орунда турат ошондой эле кыргызстан боюнча эң нымдуу провинциялардын бири Емесе балдар сақты жиынтықты ойынша, біз қайсы темаларды өттік. Ошылар түштік батыс ташан провинциясынын географиялык геологиясы арографиясы рельефи кен байлыктары климаты сулары, мөңгүлөрү топырағы, өсүмдүктөрү жануарлары, түштік батыс таншанын жаратылыш комплекстері деген темалар бойынша, сілерді сабакты жиынтықты төмөнкү төменкі ашысу аркылуу кээ бир суроолорду силерден алайын түштік батыш тянь шань провинциясынын эң жатқан жері жері келінің деңгээлинен қанша метр 500 метр Геологиялық түзүлүшү ойынша тектониялық структурасы қайсы ерада жана мезгілде қалыптанған. палезо эрасы жана каледондук герсиндик аргендік мезгіл, мезазай жана кайнозой эраларында Сарычелік көлінің аянты тереңдиги денгізден келінің бийиктиги төрт бүтүн квадрат 234 метр бийиктиги деңиздеңиле бир 1878 метр түштік батыш тяншан провинциясының аянты қанча? аянты 26 алты километр квадрат Жан көп жаған жері жан чачындың ең көп жаған жеріп, жері, балдар бардысқа белгілі, мұрын өтүлгөн темаларда деле айтканбыз бұл ферғана тосында 1200 мм бар жүз миллиметрге барабар чаткал дарыясынын чыгымы мына түштүк батыш көп дарыя бұл шатқал дарыясы 88.8 метр көп секундаға чейин жетет эң бийик жаткан жери бул түштүк батыш ташан провинциясынынкы чокусу төрт миң сегиз он сегиз метр эмисе балдар ұшымен менен саламатта калыңыздар